Эмне үчүн атамекен? Атамекенди сүйрөп келеткан адамдар принципиалдуу, тажрыйбалуу, билимдүү адамдар. Кыргызстан мамлекетинде алгачкы локомотив партиялардын бири. Мен депутат болуп барсам эмне кылам? Бул суроо ар бир адамга берилет, бирок оңой жооп бериш кыйын. Мен биринчи депутат болуп барып калсам, карапайым калктын эл турмушун ачыкка чыгарып, жогорку трибунадан элдин талабын талашуу. Акыйкаттыкты, чындыкты жана адилеттүүлүктү. Атамекен!